Саламатсыздар бе, адавияттын аздектүү өчүлөрү. Ободо кыргыз эл жазуучусу, драматург Касымалы Жантушевтин Курманбек эпосунун негизинде жазылган драмасы. Катышуучулар: Курманбек эл баатыры 25 жашта. Аккан Курманбектин досу 25 жашта. Чагыр Курманбектин жолдошу 22 жашта. Айганыш Дөдөн баатырдын кызы 19 жашта. Гүлай Гүлгаакы Айганыштын тең туштары 18 жашта. Дарыгер Аккандын жолдошу 60 жашта. Дөдөн Айганыштын атасы 80 жашта. Салкын Айганыштын энеси 55 жашта. Ырчы Айылдагы ырчы 40 жашта. Эдил Дөдөндүн айрындагы жигит 25 жашта. Тейитбек хан Курманбектин атасы 60 жашта. Корун Калмак ханы баатыр 50 жашта. Дургу Корундун нөөкөрү 30 жашта. Булардан башка дагы көпчүлүк рейтиндеги катышуучулар ролдорду аткарышат. Пролог. Жашы жүзгө баргандай, бирок өзү абдан тың, карагандай комузчу Курманбек жөнүндө баянда пырдайт. Комузчу. Комуз алып колума, үч кулагын толгодум, калкты жыйып кашыма далай жол ойнодум. Кылдарыңды безентип, дагы сайра комузум, Курманбекти баяндап бийик чыксын добушуң. Мен өзүмө курбалдаш, чалдар келсин кашыма. Кара сакал, көк сакал, барлар келсин кашыма. Бозулан менен жигиттер сөзүмө болсун ашына. Кулактарын дилдейтип балдар келсин кашыма. Маңдайымда майпайып байбичелер отурсун. Улгайып калган катындар үйдүн ичин толтурсун. Жетпесе орун кыз келин тыңшап турсун эшиктен. Эптүүлөрү жалжылдап карап турсун тешиктен. Эр Курманбек жомогун жүздөн ашкан кар уксун. Бетин ачып койгула бешиктеги бала уксун. Кара мурут жигиттен кадырлап алган жар уксун. Каймана сөздү койгула улуу кечүү баар уксун. Илгери бир убакта биз жер деген туракта адилетсиз адамдар отурган да суракта. Элдин ичин бүлүнтүп калмак кыргыз кагышкан. Күчтүүсү сурап суракты күч сөздөрүн чабышкан. Мына ошондо кыргыздан чыгыптыр эр Курманбек. Жаалына алган жоосуна кашкайып каршы турган бек. Баатырларын жомокто ата бала аяны эр Курманбек баатырдын мындай чекен баяны. Мезгил түн, Тейитбектин үйү. Бир жагында тактысы, анын бет маңдайында корун дургу. Корун кызууланып сүйлөп турган болот. Корун: Жаш чагыбыздан достошуп, жанаша жүрдүк. Кекенгендерден кек алып, кубанып күлдүк. Мен сага дайыма болушуп келдим, а сен мага алын бердиң. Эми Курманбегиң баатыр болду. Алын бердирбей, достугубузду ажыратып койду. Эмкиш мындай болсун. Уулуң кастыгын койсун, кызым шаазында алсын, мага күйөө болуп калсын. Айы көбүзүн убада мурунку калыбына жансын. Тейитбек: Достошконбуз, аланттан жылбайм, сага каршы кымындай иш кылбайм. Корун: Курманбекти аккан менен достоштурба. Дөдөнгө баш коштурба. Курманбек биздин гана сөздү уксун, аларга каршы чыксын. Тейитбек: Дал ошондой болот. Эгер айтканымды кылбаса, Курманбек жаштайында соолот. Корун: Силерден алган алымым үчүн дөдөндүн элин менин колума карматсын. Өзүң баштап элчиликке барып бер. Дагы каршылык кылбас үчүн дөдөндүн кызы Айганышты мага катындык алып бер.
Ошондо тагың алдың да үйүң үстүңдө. Кан корун жаныңда болот. Болбосо жакалап корун сени жайлап салат. Миңирет баатыр болсо да Курманбектин эсебин табат. Тейитбек, досум, убада болду, келе колду. Дорго, эми көкө теңир ачсын жолду. Сырттан шашылып Тейитбектин жигити кирет. Жигит, ханым, ханым. Тейитбек, алып келдиңерби? Жигит, жок ханым. Тейитбек, эмне үчүн? Жигит, ардайдын кызын Ашырдын атын алып жатсак, уулуңуз Курманбек барды. Ардайга болушуп, чомоңузду жыга чаап салды. Ишенбесеңиз караңызчы, бетимден аккан канды. Тейитбек, ой, иттер, таягы менен жыга түртөт. Жигит, о, ханым, муну элдин бардыгы көрдү. Артымдан кубалап, Курманбек сыртка келди. Курманбек чагыр кирет. Бирин-бири көрүп турган көздөрүнө ишенишпегендей карашат. Тейитбек, бөйпөңдөп, мынчалык ачууланып, кайдан балам? Курманбек, айыбет бата, кайгоолго бардым. Мына бул карышкырдын изин кубалай келип, үйүңүзгө үстүнөн чыгып калдым. Корун, кылычын кармай бакырып, ким карышкыр? Курманбек, кылычын кармай марашып, Сен карышкыр. Тейитбек. Токтогула, арага түшөт. Үйгө келген кишиге тап беришиң жаман балам. Бул кылыгыңды ташта деп акыркы ирет эсиңе салам. Курманбек. Корун жолобосун мында деп. Мен да сизге акыркы ирет айтам. Тейитбек. Корун душмандык менен эмес, достук менен келди. Мени кубандырып жакшы кабар берди. Кызым шаасында алсын, Курманбек күйөө болуп калсын дейт. Курманбек, кар үстүнө көк чыкпайт, гүл жайнап өспөйт ата. Корун, демек мени душман дегениңби? Курманбек, дайыма кылганың жамандык, болбосо айтчы, корун, кайсы жерде ойлодуң адалдык? Корун, менин жакшылыгымды атаң билет. Курманбек, Атамсага алданып жүрөт. Тейитбек, эмне? Курманбек, кечиресиз ата, сизде да толуп жатат ката, сизди адаштырып жүрөт, корун менен досмун деген бата. Корун, оолуң Курманбек менден эмес, сенден да бөлүптүр кошун. Өзүңдөн жакын көрөт экен жанагы кашкарлык досун. Кош Тейитбек досум, кут болсун оолуң тапкан загарачы досун. Тейитбек, токто досум, корун доргу токтобой кетет. Курманбек, баргын чагыр, корунду жолго салып кел. Жылкы тийип кетпесин, кебетесин чалып кел. Чагыр, жарайт. Курманбек, ата, бүгүндөн тартып корун менин көзүмө көрүнбөсүн. Дөдөн жана башкалар менен достошпоңуз. Алакандай кыргыздар Уйдун бөйрөгүндөй бөлүнбөсүн. Курманбек шарт чыгып кетет. Тейитбек, макул, айтканыма көнөсүң, болбосо өлөсүң. Айганыштын татынакай жасалган үргөсү, тартылган көшөгө коюлган көөлгү, асылган айганыштын жарактары, көөлгүдө гүлгакы менен гүлай отурат. А айганыш кубанычтуулук менен сүйүү жөнүндө кызуу сүйлөп турган болот. Айганыш, о жараткан, кайсы күнү, кайсы жерде сүйүүгө мен кабылдым. Эч тетиксиз, эч бир жипсиз турго кантип чалындым. Эгер сүйүү бар болсо, мен армансыз болор элем. Жүрөгүмдү жарып, Курманбекти бир гана көрсөтүп койсо. Гүлай, Курманбек, жүрөгүмдүн ичинде дегениңизби? Айганыш, ооба Гүлай, билесиңер го себебин. Курманбекке жетсем деп көптөн көксөп келемин. Аны биринчиден сүйөм, экинчиден элиме күйөм. Курманбек мен үчүн болсо алтын алка, элибиз үчүн болбойбу болот калка. Ошон үчүн күндүзү тынчымды алды,
Түндөс уйкумда алды. Курманбек мени миң түркүн азакка салды. Анткени сүйүү көрүнбөгөн өрт окшойт. Түтүнү жок жандырган. Сүйүү деген тымызын чапкан капкан окшойт. Жаш денени талдырган. Бирок баарын талдай келсем, сүйүү алтын көрүнөт. Алдагайдан жаркылдаган. Сүйүү өзү канат окшойт. Асманга учуруп калкылдаган. Сүйүү өзү кубат окшойт. Алга умтулуп сүйрөгөн. Сүйүү чиркин бороон окшойт. Учкундан өрттүйлөгөн. Бирде сүйүү күзгү сымал таалайымды байкалтат. Айланамы санжыргалап өмүр гүлүн жайкалтат. Бирде сүйүү атенедей акыл айтып алга карай жетелейт. Жаман жакка барбагын деп жакшы жолго төтөлөйт. Гүл каакы. Айтканыңдын баары туура. Буга гүл айда макул болуп коёт. Бирок айтыңыз чайган ишеже. Жуучу жиберип жаткан корун баатыр эмне болот? Гүл ай. Рас эле эже. Ал күнүнө жуучу жиберип жатпайбы? Сени сүйбөйм. Курманбекти сүйөм десең, айланаңа тур жайып, ажыдар белден баспайбы? Айганыш. Аны билем. Корундан кантип кутулам деп күнү түнү ойлонуп да жүрөм. Өлгөн өлүгүмдө корунга барбайт. Буга кылбагыла күнөм. Мен жалгыз гана Курманбекти сүйөм. Бизге жардам берет деп дайыма көксөп жүрөм. Ошондуктан кетким келет. Күйгөн өрттү аралап. Кеским келет ажыдарды жаралап. Четким келет алдыдагы үмүткө ач албарстай темир торду аралап. Гүлай. Анан эмне кылмаксыз? Айганыш, баарыңарга акыл салам, күндөн күнгө ырбап барат. Жүрөктөгү чексиз жарам, Курманбекке жетүү үчүн айткылачы, кандай айла табам? Бирок бул сыр эч кимге айтылбастыгын баарыңардын тең эсиңерге салам. Гүл каакы, эч качан. Гүлай, жан чыгат, бирок бул сыр чыкпайт. Кубанычтуу көрүнүш менен Эдил келет. Кыздар, арба Эдил аба. Эдил, бар болгула айланайындар. Айганышты жалгыздата. Курманбекке жолуктум. Айганыш, кайдан? Эдил, аккан досу менен чалгынга баратыптыр. Баардык элге салам айтты. Айганыш, саламат болсун. Салкын, айганыш, үйдөсүңбү? Эдил, башка сөздү анан айтып берейин. Эдил чыгып кетет. Гүлай, гүл каакы, арбаңыз чоң эне. Салкын, бар болгула садагалар. Айганыш, энекебай, Гүлай менен гүл каакы бүгүн тоого баралы дейт. Аркар кулжа жолукса, бир аз тамаша салалы дейт. Гүл каакы, Гүлай, эже, экөө таңданат, качан ууга баралы дегеле дегендей ишарат кылышат. Айганыш тиги экөөнү шек алдырбагыла дегендей ишарат кылат. Гүл каакы, эгер аркардын козусун атсам, терисин күдөрү ийилеп, чылк жибек менен кештелеп, чекесин терс кайып, энеме кеп такыя саям. Салкын, ошенткиле айланайындар. Айганыш, барып камыңгыла, мен азыр барам. Кыздар чыгып кетишет, мага азык берене. Салкын, мен сага келдим, атаң сыртта турат, корун күндө жуучу жиберет. Кана, атаң кандай айла кылат? Айганыш, акыркы ирет айтам, атам менин тилимди алсын, кызым корунга барбайт деп, жуучуларды жолуна салсын. Эгер атам буга көнбөсө, бийликти мага бербесе, анда аяктай жер дойсун, менин сөөгүмдү далда алап койсун. Кагылайын эне, атам экөөң таш боор болбогулачы? Кантип душманым корунга барам? Адамгерчилик менен ойлогулачы? Салкын, жуучулар күнүгө келип жатат. Корунга кызымды бербеймин деп атаң терс жообун берип жатат. Бирок мунун акыры кандай болот? Корун көктүгүн качан коёт? Эл арасы бейпил болуп качан көчүп конот? Дөдөн шып кирип келип, айланайын кызым, менин айым да сен, күлүм да сен, маңдайыма кармаган күлүм да сен, байыр алып турук тоого жападан жалгыз туурум да сен. Кызыма узун өмүр бер, жараштырып теңим бер деп кудайдан тиледим.
Ошенткен айганышым эмементип бой жетти, атагы алда кайда кетти. Сенин даңкыңды угуп, корун күндө жуучу жиберет, түрдүүчү кылып коркутуп, туш-тушуман эмерет. Кана кандай айла кылабыз? Канткенде бул камоодон чыгабыз. Акылың бар, өзүң чеч. Сөзүмдү туюк айтам. Корунга дайыма тилектеш дос, тейитбек кары шайтан. Уулу Курманбек атасынын тилин алар. Үчөө бириксе, биздин башка караан күндү салар. Жүгүрүп Эдил келет. Эдил, Баатыр ата, Торатын ыкчырыла теминип, хан тейитбек келди жейлигип. Жанында 10 чакты жигити бар. Эмне ой менен келди алар? Же келдиби жайма жай. Алыстан көрүп алардын караанын биздин жигиттер турат шайма шай. Дөдөн эч кимин чекилик кылбай салам берип ызаат кылгыла. Түшкүлө меймандар деп аттарын жылуулап алгыла. Эгер бир чатак чыгарса, анда бул чылдашты салгыла. Эдил, жарайт Баатыр ата деп чыгып кетет. Дөдөн жүрү Салкынбаевиче. Тиги үйгө баралы. Тейитбек жакшы ой менен келсе, кадырлап күтүп алалы. Эшикти карай умтулушат, сырттан болсо Тейитбек кирип келет. Тейитбек, арбаңыздар. Салкын айганыш бар болуңуз ханым. Айганыш акырын чыгып кетет. Дөдөн, жол болсун Тейитбек хан. Эл жүртүң жатабы? Эсен аман. Өмүр бою мени менен жоолошуп үйүмө бир келгениң жок эле? Бул келишиңди кандай десем? Тейитбек, катын кыз төрөсө жуучу келет, кара басса куучу келет деген тура. Каткыра күлөт. Катар жүрүп жердеш бололу, калк аралаштырып элдеш бололу деп келдим. Баарыдан мурда Дөдөн Баатыр, сенин камыңды жеп келдим. Дөдөн, арамдыгыңды таштасаң, элиңди оң жолго баштасаң, мен гана эмес, элим дагы сеники. Жүр тегүйгө. Алтын сөзүңдү ошондо сүйлө. Тейитбек, токто, кичине күй. Кызымдын үйү дебесең, бул деле үй. Эки абышка ээн кала турсун, байбичең тигилүүгө бара турсун. Дөдөн, байбиче, конок камын көргүлө. Салкын кетет. Тейитбек, Дөдөн Баатыр атыгып, эч кимге намыс бербедиң, Тейитбек хан эле деп сыйлап алдыма да келбедиң. Бирок эштеме эмес, баары жайында болот. Айткан акылга көнө турган болсоң, башыңа бакты таалай да конот. Дөдөн, кандай акыл? Тейитбек, сенин касың, менин досум, хан корун, сага салам айтты, эч чатак чыгарбай, агарышып жубарбай, алдыма бүгүн келсин, кызы айганышты мага катындыкка берсин, кадырлуу кайын ата болуп, дөдөн сыйымды көрсүн, мени бала кылып алсын, элин менин колума салсын, карыганда калжаңдабай, үйгө тынч жатып калсын. Мурункудай чырдашпай, эски кекти ак ийнек кылып ырдашпай, жоолашкандар тынчалып бүгүн жарашсын. Дөдөндүн эли тыптыйпыл менин колума карашсын дейт. Мен дагы муну акыл табам. Корундун айтканына көн, муну эсиңе салам. Күрөшүп күчүң, алышып алың жетпейт. Айганышты албай, корун эми айылыңдан кетпейт. Андан көрө баарыбыз камыр жуур бололу, бийликти корунга берип коелу, эски кекти унутушуп экөөбүз жырга оңолу. Дөдөн, болду Тейитбек, ушунчаңда айылыңа кайт. Дөдөн кызын бербейт деп корун досуң айт. Миң ирет коркутса да корундун тилин албаймын, карысам да калкалайм, элимди душман колуна салбаймын. Тейитбек, эй, мээси бөксө, өзү көксө байкуш. Айтканыма көнбөй, корундан укпагын каргыш. Хан башым менен салам айтып, кызыңа жуучу келдим. Чабышпай тынч-тынч калалы, кызыңы корунга берген. Дөдөн, эмне? Тейитбек, эштеме эмес, сага деген кеңеш. Корун каарын алса, элиңди кырып салат,
kızıңды зордуктап катынды калат, а сендей көксөөнү чиретип орго салат. Эгер корундун алы жетпей баратса, ага болушат Курманбек балам. Ошентип арам өлөт, сен өңдөнгөн көксөө арам. А мен болсом, башыңды кесип, шыргыйдын учуна саям. Элиңдин оозун каның менен чаям. Ошондуктан көк түгүңөн кайт, акыркы жообуңду айт. Кызыңды бересиңби же жокпу? Дөдөн: жок. Тейитбек: болду, өзү балың өзүңө. Эки кара көзүңө. Бир аздан кийин корун келет. Ошондо таамай угармын, дөдөн кандай жооп берет. Каткыра күлүп шарт чыгат. Эй, тарткыла атты бере. Үн: мынаңыз ханым, аттардын дабышы алыстап кетет. Дөдөн: о, жараткан, жашымда берсең дөөлөттү, карыганда бердиң мээнетти. Тейитбектей куйту чалды, корундай кары өзгөй ханды, жаш чагымда неге жолуктурбадың? О, шайтан баскан карлык, тымызын келгенин кара, агылып. Добул соккон кызгалдактай калган тура, чиркин кайрат кагылып. Кана, дөдөн, айтчы, элиңи корун кырып салсынбы? Же айганыш корунга барсынбы? Барсын. Айганыш Эдил менен шып кирип келип: ата, эмнеге кайгырдыңыз? Дөдөн: Тейитбек эмне дегенин, эмнеге келгенин билдиңерби балдар? Айганыш: билдик ата, болбоңуз капа. Эдил: эгер бизди жаш дебесеңиз, жарактарды алалы. Жоо кийимди кийели, батаңызды бер ата, тулпарларды минели. Көптөн бери касын тиккен хан корунга качырып бир кирели. Жашта болсом, мен колбашчы болоюн. Айганыш: душманга колтук ачпас, жоодон кайра тартпас, кыз келин жигиттерден арбын жыйып алалы. Эдил: кол каптатып корун келсе, биз калайман салалы. Бактыбыз болсо, душманды жеңели, бактысыз болсок, душман колунан өлөлү. Дөдөн: жашта болсоңор, кайратыңарга кулдугум бар балдарым. Эч кимден багыңар басылбасын, өмүрүңөрдү тилейт чалдарың. Бирок шашпа, айтайын дегенин башка. Дөдөндүн баягыдай алы жок, артында агынай менен сары жок. Биз бир гана уруу, корунга туруштук берер каруу жок. Айганыш: акылыңдан адашпа ата. Дөдөн: канчалык шер болсоңор да, бизди корун жеңет, кутурган карышкыр жойлоп, элдин жазасын берет. Эр бүлөөрү түгөл кырып, балдарды жетим, катындарды жесир кылат. А Тейитбек корунга кошулуп, бир өчүн миң деп алат. Мына, ушинтип, эл ич канга толот, душмандын жолу болот. Ойлочу кызым, сен аяп атаң элин кантип кырдырып коет, сен корунга бар. Айганыш: ата? Дөдөн: башка айла жок кызым. Айганыш: макул ата. Дөдөн: ал дартыңа шыбага жаасын балдарым. Аллах акбар. Айганыш таазим кылат, дөдөн Эдил менен кетет. Шашылып Гүлай менен Гүлгакы кирет. Айганыш: иш дал мен айткандай болду. Гүлай Гүлгакы: эми эмне кылмай болдук? Айганыш: Гүлай, жанагы кыздарды жаның ал, эч кимге шек алдырбай токойго карай сал. Гүлай: жарайт эже. Жүгүрүп кетет. Айганыш: Гүлгакы, менин кийимим жана жарагымды ал. Кечиксе көлөбүз, тезинен баштыкка сал. Айганыш сырт жакта акмалайт. Гүлгакы илине турган кийим жана жаракты баштыкка сала баштайт. Салкын: эй Айганыш, үйдөсүңбү? Гүлгакы чоочуйт. Айганыш көшөгөнө түшүрө салат дагы салкын үйгө кирет. Мүнүшкөр алжыса айдооч болот, барчын алжыса байлооч болот. Элең арыды, атаң карыды. Жоого каршы аттанууга атаңдын дарманы калбады. А Тейитбек менен корун бизди ажыдаар чарбады. Аларга каршы аттанууга атаң Эдил экөөңө бел байлабадыбы? Эми сен кызым, эл арасын бейпил кылып душманыңды жеңип тын. Же душманга олжо катын бол, же душманга олжо катын болгуча алышып жүрүп өлүптүн. Айганыш: кагылайын энеке,
Эч кайгы жебе. Эдил абамды жашсың, мени кызсың дебе. Башка кыйын иш түшсө, ар ким аны көрөт. Жанын аяган коркоктор дагы акыры бир күн өлөт. Бара кой, кагылайын энекем, айым күнүм берекем. Айганыш менен салкын өбүшүп, айганыш шыкаалап тышты карайт. Гүлгакы кеттиби? Көшөгөдөн чыгат. Айганыш, куш кагылайын үйүм, билбеймин, кандай болот менин күнүм. Ат дүбүртү келет. Гүлгакыны колдон ала, айганыш кетет. Сырттан корундун күпүлдөгөн үнү кулат. Корун, ай жигит, дөдөндү бери чакыр. Кызыңдын үйүнө түштү де, кадимки корун баатыр. Үйгө дургу менен кирет. Дургу. Оо, туурдугун түрүп, көшөгөсүн түшүрүп, уйкунун кучагына сулай калганыбы? Же сиздин үнүңүздү угуп, айгарыштан сынай калганыбы? Корун. Кыз деген атасынын төрүндө анча-мынча тайраңдайт, күйөөлөп келип корундагы сайрандайт. Анан үйүмө барат. Бүргөдөй гана секирип турат. Эч каяша кылбастан айтканымды гана кылат. Дөдөн анын артынан салкын Эдил кирет. Дөдөн. Арба корун баатыр. Корун. Бар болуңуз, дөдөн баатыр деп таазим кылат. Жуучу жиберип чарчап, акыры Тейитбекти жиберсем көнбөпсүз. Мына өзүм келдим. Мындан ары кастыкты таштап, сага бала болоюн дедим. Дөдөн. Бийлик айганыштын колунда. Өзүң бетме-бет туруп сүйлөш. Ал эмне демек? Кеп жешип жөөлөш. Корун. Кулдугум бар ата. Таазим кылат. Дөдөн. Ата? Салкын. Кагылайын айганыш. Корун баатыр менен тааныш. Ой, бул кандай жорук? Дөдөн. Эмне? Салкын. Кийими жарагы да жок. О, айганыш, болдуңбу шок? Корун. Эгер ал өзү качса, өз жазасын өзү тартат. А эгер силер качырсаңар, башыңарга бардык мүшкүлдү салам. Элиңерди тыптыйпыл чабам. Саргара кууп, сары изине чөп салам. Айганыш жерге кирип кетсе дагы, издеп аны табам. Шарт жөнөп кетет. Бир жакта токой, экинчи жакта чалкалаган аска. Аскадан жогору көгөргөн асман. Айганыш баштаган жоокерче, эркекче кийинген кыздар токой арасында түнөп жаткан болушат. Айганыш Гүлгакы жана Гүлайдын колдорунда жаа. Экинчи кыз. Оозу мордунда, кулак жайында, көз маңдайда, башы мейнимде, бирок кайда бара жатканымды билбейм. Биринчи кыз. Кайгы үстүнө кайгы жегенибиз, көзү жок көгөндөй дырылдап, айганыш эженин артынан келебиз. Гүлгакы. Саргара журтсуң, кызара бүрттөсүң. Экинчи кыз. Айтыңызчы эжеке, атенелүү элек, атенесиз болдук. Турумтайдан курккон торгойдой тоого ташка кондук. Арып ачтык, минтип жүдөдүк, дагы кайда барабыз? Кантип кимди табабыз? Гүлгакы. Эсептен жаңылган колун санайт, караңгыда адашкан жылдызды карайт. Биринчи кыз. Демек биз өкөнүн тең, жаңылдык окшойт. Экинчи кыз. Биз абдан жаңылдык. Айганыш. Менин түшүм, кылган ишим эч нерсеге окшобойт. Кыздар. Кандай түш? Айганыш. Менин түшүмбү? Жай саратан. Баарыбыз уда жүрдүк, түрдүү тамашага батып, каткырып күлдүк. Айлана жашыл, асманда күн, жерде гүл, көңүл чиркин мактырап, бир жагымда Курманбек, бир жагымда аккан. Ойноктогон көз менен, жалындуу сөз менен жүрөгүмдү жандырат. Бирибизге бирибиз төп келдик дагы, жараштык. Кыз келиндер шаңкылдап, бозуландар каткырып, баарыбыз ойноп бараттык. Аңгыча болбой жер бетин катуу шамал каптады. Кыз келиндер чырылдап, бирин бири таппады. Аккан артымдан жетти. А Курманбек болсо бир чуңкурга түшүп кетти. Кыздар түшүп кетти. Айганыш
Ova түшүп кетти. Мени шамал учуруп, элсиз чөлгө, бир көлгө алып барып салды. Шумдуктуу бакалар тегеректеп, бардыгы жаныма келди. Кандай чадыр кандарагып, каптады бүтүн жерди. Бир шумдуктуу кара чаар жылан мени чагы ойноду. Жаш жанымды кыйнабай, жеп да койбоду. Бетимден нур, денемден от качып, белим беш бүгүлдү. Гүл четинде турган жылдыз гүл эч нерсе тийбей үзүлдү. Гүл үзүлүп, көлгө түшкөндө көл бетине өрт кетти. Гүл күйүп отуруп, өрт мага да жетти. Гүлай: "Ой эжеке, айганыш, чоочуп ойгонуп кетсем түшүм экен. Жакшылап жоругулачы, бул түш эмне болоор экен?" Экинчи кыз: "Эң жаман түш экен. Айганыш, ошондойбу?" Гүлай: "Макул десең, элге кайталы. Түшүңдү жоруп ошондо айталы." Кыздар: "Туура эжеке." Айганыш: "Атенемдин сөзүн укпай, адат боюнча күйөөгө чыкпай, атенеме чет болдум. Өмүр бою айтаарлык эл журтума кеп болдум. Түшүмдө жаман, кайда барам? Жок, жаңылдым" деп атенеме эми кайта баруу жок, сүйгөнүм үчүн кылган анттан жануу жок. Гүл хакы: "Угуңузчу айганыш эже, кайгы өмүрдүн уусу, күлкү өмүрдүн жаназыгы." Айганыш: "Туура гүл хакы." Гүл хакы: "Мейли жигит, мейли кыз болсун, көздөгөн максатына түз болсун. Убадага бек кайтпас көк, кажарлуу эр кайра тартпас шер болсун. Эгер андай болбосоң, айдалам деп колсунба, баары бир арымың жетпейт." Айганыш: "Туура." Гүл хакы: "Шумкардай уч, тулпардай чурка, көздөгөн максатыңа жет. Асмандан ажал карап турсун, мейли ажыдар арбап моюнун сунсун. Жер жүзүндөгү тажаалдар чогулуп, сизге каршы каргашасын кылсын, бирок айтканыңыздан жаңылбаңыз." Айганыш: "Жок, мен айткан антымдан жаңылбаймын." Гүлай: "Кыздын көзү кызылда." Айганыш: "Түшүнбөймүн." Гүлай: "Курманбекти тойдон көрдүңүз? Жанына барып көргөн жоксуз. Даңазалуу даңкына кумар болдуңуз, бирок сырын билген жоксуз. Курманбектин атасы сиздин атаңызга каршы. Эгер Курманбекке барсаңыз, кайын атаңыз Тейитбектен көрө турган жакшылык кайсы? Чыракта айланып, канатынан айрылган көпүлүктөй болдук." Айганыш: "Бул үмүтсүздүн сөзү." Гүл хакы: "Рас." Айганыш: "Ким убадага турат, ким убада үчүн ажалга моюн сунат? Сен аны өз көзүң менен көргүн." Гүл хакы: "Бел байла, чыда Гүлай." Айганыш: "Курманбек аккан досун алып, ала тоону кыдырып чалып, жесекте жүрөт деп уктум." Өзүнчө сайран салып: "Гүл хакы, сен тетиги аскага баргын. Эрбең деген эл көрүнөбү? Эч нерседен кайра тартпас шер көрүнөбү? Бардыгын мыктап чалгын, Гүлай. Сен бул жерде калгын, эки жака көз салгын. Кокус Курманбекке жолуксаң, ким деп сураса, айганыш мен де. Мыктап сына, бирок сырыңды бербе. Биз тетиги булакка барабыз, ошол жерде эс алабыз. Эки тарапка бөлүнүп кетишет." Гүлай: "Демек тагдыр ушундай, бакта алай өзү келбейт, кайрат жыйнап ышынбай." Башка тараптан Корун дорго келишет. Корун: "Көрүнбөйт эч ким." Дорго: "Жанагы көрүнгөн кыз кайда кетти?" Корун: "Кыз эмес, чөптүн башын көргөн чыгарсың." Дорго: "Кыз көргөнүм анык, бул чындык, кудайга да жарык. Мына изи, конгон экен киши. Мына от өчпөгөн. Жок, анын айтканы чын эле." Корун: "Курманбек менен дөдөндү көндүрөм. Айганышты алып берем деген Тейитбектин сөзүн макул алдым, бирок эчтеме жок. Ойлой берип, акылдан да тандым." Дорго: "Капаланбаңыз, кандай гана болбосун, кыргыздан ала турган алым да, айганыш да сиздики." Корун: "Ырас." Дорго Гүлайды көрүп чоочуп кетет: "Баатыр, баатыр, тигине жанагы кыз." Корун: "Баятан бери унчукпай мени сынап отурган экен. Эгер каршылык кылса, түбүнө өзүм жетем.
Gülay'dan altına tazim kılıp, "Arıbanız sulu, Gülay, bar bolunuz batır, korun, aldığınızğa turup, başım deyip, ayta turgan datım bar sulu, Gülay, aytıңız, korun, Dödön batırdın kızı, jok, kız emes, jalgız çırağı, ayganış sulu, siz bolup jürbeңiz, Gülay, bol jolunuz tuğra çıgıp kalar, Dorgu, gördünüz bü, aytkanım tuğra geldi. Emi süylüşünüz, tilekti Huday berdi. Korun, kabarıңızda alıstan uğup, birok izdep tappay kurup, üyüңizge bardım, belgisiz tarapka kaçıp, ketti degen kabar aldım. Nökürüm Dorgu menen. Dorgu, aldayar sulu, tazim kılat. Korun, siz dizdep, baspağan jerde bastım, bağım bar eken, akırı sizde taptım. Gülay, emne üçün izlediniz? Korun, Dödön Batırdın jalgız kızı, suluğunun suluğusu. Çeverdin çeveri, mergendin mergeni, özü şok, kaygı jok. Birok güp batırdı çarat eken, men öndü batır jağat eken. Atağı menen, nendeyge, dostuktun boğusun tağat eken. Dep uktum, siz daluğa bel baylap, elimden çıktım. Gülay, gelseniz, jer mına, izdeseniz men mına. Korun, tazim kılıp, razımın ayganış deyip. Gülay, birok, jön jayıñızda aytıñız. Korun, Teyitbek xandın dosu, oğlu Kurmanbek'tin kası, Akkandın aylasın getirgen, Ağınay, Sarı degen batırlardı öltürgen. Teyitbek dostun jardamı menen, Kırgızga kıyın bülük salgan, Kıylamalın tiyip algan, Batır korun men bolum. Gülay, Batır korun? Korun, Nege çoğuşudunuz sulu? Dorgu, Bak taalayı başınan getpegen, Alışkandardın alı jetpegen, Uşul batır korun? Köp keçikpey, Karmanız kolun. Korun, Çoğuşuba sulu? Gülay, Çoğuşubasqa çara jok. Dorgu, Çoğuşuganda barar paana jok. Gülay, Tüşündüm. Korun, Tüşünsün bir bol. Keçikpey kısa karma, Sizge degen, Mına kol. Gülay, Tüşündüm. Acıdar arbap, Aldım da turganın. Dorgu, Emne? Gülay, Eğer çıbarttan kalbağın, Op tartıp, Jazıksız jandar bağın. Momundun jaşın tıybağın, Kol gayırgandın, Jüregün jarıp kıynağın, Eldin malı mülkün çapkan, Bağatırlardın bağın baskan, Acıdar korun, Aldım da turat. Korun, Til jumuşak, Kayda bursa gete veret. Oğlu söz, Söykü dağı jete veret. Iksız, kurştuk kılam dep, Jaşcanın güldöy soğulu basın. Gülay, Baş ketü var, Tilgesü jok. Dorgu, Maksatın emne? Gülay, Jaş jürek birde süyöt, Oşon üçün güyöt. Dorgu, Kimde süyöt? Gülay, Kurmanbek'te. Korun, Kurmanbek'te? Gülay, İçin güysö tuz jala. Korun, Elime özüm başmın dep, korunga ölür ölgönçö kasmın dep, Kurmanbek mağa karşı nayzasın sundu. Atası Teyitbekti mağa katta kıskıldı. Meni adam katarı görbey, kırgızdan alıp gelgen, burunku alımımdı berbey, çatak çıkardı. Birok bilesin be, men Kurmanbek'e emne kılardı. Anı öltürüp, elin müldü çabam. Katının zorduktav alam. Gülay, Koş, korun, çın sırındayt, Kurmanbek'ten kayt, men jür degen jaqqa barasın, kan horunga katın bolup, baktı taalay tabasın. Gülay, jok, korun batır, Kurmanbek'te süyüm, Kurmanbek üçün otkoda güyüm. Korun, aytkanıma gönbeysin bi? Gülay, men gönsüm de jürek gönbeyt. Korun, jalın, Bağın, bolboso jekege çık. Dorgu, gezek bizdiki. Gülay, ardu erkek kızdan gezek talaşpayt. Başında tuğulga, kolunda kılıç, giygenin zoot,
Kızdan korkuu jarashpayt. Çıksan çık jekege, kanduu maydan rayım kılıp ayashpayt. Dorgo, batırım, uvara bolbo. Men gana tatayım buğa, çığa koysun mağa. Taşka çıgat, korun. Çegirtke alsız, birok çırıldayt. Gülay, it arstan kaybat kılıp, alı jetpesi dağı ırıldayt. Korun çabat, Gülay sendirekteyt. Dorgo, koş eme, kandaysın sulu. Gülay, tigilerge gayrılıp, eh, uvadasız karakçılar. Dödüm Bahadır'dan kızı öldü dep, el gayta bargıla. Jılağındı gürsün öltür dep, jer jüzüne kabar salgıla. Dep Gülay jığılar. Korun, ağlamdan aşkan suluğunu alu, anı menen oynup tamaşa salu, kuçağına erkelip, kaçankı kumardan ganu, jer jüzünde geldi bağıntıp, özümü atak dan tavu, ıyık dep süygön işimele. Gülay'a. Koş sulu, sen dey bolup kiş ölbüsün, ölügündü Kurmanbek da görbüsün. Dorgo, jürgün Bahadır, emelge varalı. Aldırtan kişi jiberip, Teyitbek khandan kabar alalı. Türkümdöp tümen kol kurap, Kurmanbek'e karangündü salalı. Andan keyin dödüngü de varalı. Korun, jür. Gelgen tarafına geçişet, Gülay başın götürüğü hareket kılat. Gülay, ece, ece. Gülay jığılat, asqanın arasından Kurmanbek keled. Kurmanbek, jalgız jatıp, geede çoçup oygon som. Sırtım jalın, içim kızıl çok bulat. Azabından alda sürgan et çürük, güytüngdön geede soqpoy toqtolot. Sizdi görbey güygün otku kabıldım, süyü degen uşunçalık şok bile. Tütünü jok, men jalındap jüremin. Ört öçürür, bir kaşık suğun jok bile, elestegem ak jüzüngdü men görbey, birok gözüm görmeyinçü toy boğun. Kudayga men çoŋ tarınıp jüremin, sizdi mağa karek kılıp koy boğun. Akkan çağır gelişet. Akkan, jerin sonun, elin sonun, batır dosum Kurmanbek, arık oktudan tunuk bulak, şıldırap ağıp, türküm çöpkü asıl güldür, birine tağıp, et jürekti tuylatat dosum. Çağır, askada teke, kumayda kulca, badalda maral, talında bulbul, kayında kırgol, alardı arasından terip atsan, gönül çeringdi gandırat dosum. Akkan, birok, bir gana nerse jetişpeyt. Kurmanbek, kaysı? Akkan, bulbuldar tanşıp sayruğu, kuruğundu çınar talın jok. Özün menen birge basar, kapalansan gönül açar, kıstalganda akıl salar, akılga koşup akıl alar, kara göz sulu jarın jok dosum. Kurmanbek, tuğra akkan dosum, birok al kara gözdü kaydan tabam. Akkan, dödüm Bahadır'dan kız ayganış, aşkan sulu de uktum, ar nersege tedik, akılı jetik, sırt sımbatı gelgen, öz aşkan mergen, elge dağıntuğu çeçendi, bir söz menen jengen, okmuştuğu kız de uktum. Kurmanbek, bilem dosum, birok tamay görbedim, surasam, kayını bar deşet. Argim buzu balgın deyit, alarga men gönbedim, zorduktap alıp jar süyü, Bahadırga gelbey tılayık, zorduktap bürön alsan, aga sen akıl salsan, bari bir çinin aytpayt, gülgönü sus, jüregü muz. Seni on garapta jatpayt, başka kıyın gün tuğsa, anday jardan jakşılık artpayt, öz başın ölümgü baylap, sağa uu berüden dağı kayra tartpayt. Akkan, tuğraytasın dosum. Kurmanbek, birok uşak kip uktum, belgisiz tarapka ayganış kaçıp kette de uktum. Akkan, çın çıgar. Kurmanbek, çın tögünün kaydan bilem, birok ayganışta oyloy berip, günü tünü zarlap kuyum. Akkan, koş. Kurmanbek, ayganıştı eli maktayt, jigitleri jaktayt, degen el sözünün ulam. Başka kızlar mağa jakpayt, atam başka kızdı jaktayt. Çağır. Sebebi ayaşatan teyitbek, ayganıştın atasına karşı, kaçan bolsu,
жокшумдукту баштайт. Курманбек Гүлайды көрсөтүп: "Аккан дос, көрдүңбү уктап жаткан сулуу кызды?" Акырын барып көрүшөт. Аккан: "Киргил кылар, ак бетинде калы жок, эмне үчүндүр нурдуу бетте каны жок?" Курманбек: "Сырт сымбатын карасам, айганыш өзү келгендей, алып учат жүрөгүм тилекти Кудай бергендей." Аккан: "Токто досум, чоочутпай ойготолу." Курманбек: "Жакындап келип, сырды окуя, ойло досум, ичке тарткан деме жок, акырын барып башын көтөр, уктап жаткан жери жок." Аккан: "Акырын карап, жарадар болуптур." Курманбек: "Жарадар болуптур?" Аккан: "Бул кандай шумдук?" Курманбек: "Аккан досум, кылда тилең, жаш сулуунун жанын корго." Аккан: "Макул досум, аракет кылайын." Кыздын жарадар жерин таңып, дары берип аракет кылат. Курманбек өзүнчө: "Чечүүсү жок бир табышмак жүрөккө бекем кадалды. Жайкы гүлдөй жапжаш сулуу кантип кайдан жаралды? Жакын жерде эл да жок, жээ эл жайлаган жер да жок. Кайдан кантип келди? Акканга тамыры кандай? Аккан мурункусундай." Гүл каакы алыстан: "Ой эже, бери кел, бери кел." Курманбек ары басып карап, шашылып бир топ кыз келе жатат. Аккан: "Ушул кыздын жолдоштору чыгар." Айганыш: "Оо, азыр барам, азыр барам." Гүл каакы капыстан чыгып, Гүлайды көрүп, Курманбекке жаасын кезеп: "Жазыксыз неге кан төктүңөр?" Курманбек таңданып: "Түшүнбөдүм, Бешкөкүл." Гүл каакы: "Оору тойгончо жеп, өлгөнчө каргынат." Аккан: "Байкап сүйлө, карандаш." Гүл каакы: "Жан кеске жансыздар, бирөөнүн бактаалайына көзүн арткан, кара тамак үчүн адамгерчилик абийирин саткан, ыраңы суук жылан оп тартып оозун ачкан." Аккан: "Жүйөлөшөлү, карандаш." Шашылып айганыш келет. Курманбектер таңданышат, таазим кылып күлүмсүрөшөт. Айганыш: "Эмне болду?" Гүл каакы: "Иш мындай, калпы жок кымындай. Мен тетиги аскага бардым. Эки жакка көзүмдү салдым. Аңкыча болбой, мына бул мырзаларды көрүп калдым. Көп кечикпей Гүлайга келишти, таазим кылып салам беришти. Бир кезде бул мырзалар жекеге чакыргандай ишарат кылды. Бирөө Гүлайга кезек берип, тиги жерге чыкты. Экинчиси шартты бузуп, Гүлайды уруп чыкты." Айганыш Гүлайды көрүп: "Курманбек мырза, бул кандайча кыянатың? Жанымдагы нөөкөр кызга?" Аккан: "Ак жүзүңө карасам, көргөн адам акылынан тангандай. Кара көзүңө карасам, каухар чырак жангандай." Гүл каакы сөзүн үзүп: "Токтот сөзүңдү. Балтамызбай тилиңден, экөөң эмес, өч алабыз миңиңден. Кунга кун, жанга жан, канга кан, атадан калган салт ушул. Күнөлүүлөр жооп берүү, элден калган нарк ушул." Айганыш: "Кош, Курманбек мырза, жооп бер өлгөн кызга." Курманбек: "Мени таанып, атымды атап турасыз. Сүттөн тазак болсом, кантип кара кыласыз?" "Мен Курманбек, аккан досум. Жесек жесеп жүрөбүз. Бул кыз үчүн кымындай жок күнөөбүз." Гүл каакы: "Жалган." Аккан: "Ишенбесең карагын, азыр кыз жаны менен." Гүлайдын тамырын кармамак болот. Гүл каакы: "Тарт колуңду." Айганыш: "Рахмат, Курманбек мырза, баатырдыгыңды көрсөтүпсүң кызга." "Мен?" Айганыш. Курманбектер чоочуша таңдарышат. "Өткөн жылы сени көрүп тойдон, уктасам түшүмдөн кетирбей, сыртыңдан ашык болгон.
Ошентип жүргөндө атаң Тейитбек жоочуга барды. Мага күйөө деп камдаптыр сенин душманың Корун ханды. Атам карыгандыгынан, элин аягандыгынан мени Корунга бермекте болду. Сени сүйгөн айганыштын жүрөгү ууга толду. Бирок ишенгеним сен болдуң. Ошондуктан сен үчүн жокшумдукту баштап, атене эл журтумду таштап, өлүмгө башты байлап, ушул тең туштарымды алып, жесек жесеп жүргөн деген кабарыңды кулагым чалып, издеп мында келгемин, бирок иш башкача болуп чыкты. Гүлга акы, акылдуу десек, акылга чуркок экенсиз, эл баатыры десек, мыкач экенсиз. Айганыш, кызды көрүп кыйшаңдап, көңүлдөрү чапкандыр. Намыс үчүн жаш күлай каршылык сөзүн айткандыр. Кыйынсынып кызды кордоп, жебелүү маша тарткандыр. Жок, чыдабайм мындай кордук иштерге. Кызда болсом каршы турам тажал тозок күчтөргө. Чык жекеге, кегиңди ал, болбосо берген кезекте кандуу майдан шарт ушул, тууралай эле эсепте. Гүлга акы, адамгерчиликтүү баатырлык кылбай, мыкаачылык кыласыз. Бирок кимди жеңип, кимди кордомок, аны майдан сынасын. Курманбек, кезек сиздики. Актыгым үчүн сизге ырайым кылам. Мыкаачы деген сөздү укканча, сиздин колдон өлүп тынам. Аккан, чынында бул кандай кеп? Ак элек ко, Курманбек? Курманбек, ырас ак элек, бирок күнөөлүү ким? Гүлга акы, кезекти бер, Курманбек. Айганыш, дал басырып көп аракет кылсам да ашпай токшойт оюм менен ойлогон. Экөөбүздү бул кырсыкка кес кылбай, неге бизди жыгач кылып койбогон? Курманбек, ташка чыгып, жазып атпай таамаят, жүрөктүн канатылсын. Каракчы канкор Курманбек болсо, аяктай чымга жашынсын. Бирок сулуу сөзүмдүк каршатаар сага огум жок. Сыртыңдан угуп даңкыңды сени сүйүп жүрчелем. Кайыны бар деген сөздү угуп, тымызын иштен күйчелем. Азыр дагы сүйүп турам. Сүйбөймүн деп айта албайм. Табышмактуу кыз өлдү деп сүйгөндүгүм кайта албайм. Айганыш, о жараткан, бул кандай чогордугуң? Экөөбүздү жасаганың жаш кылып, бирибизди бирибизге кас кылбай, мындан көрө жасасаңчы таш кылып. Курманбек, ак да болсом, айганыш жан, сөзүң тийди кичине. Чындап сени сүйгөндүгүм кошо кетсин ичиме. Кечирип кой, ката кетсе сөзүмдөн, айып этпе, айып кетсе өзүмдөн. Кара көздүн мага берген сыйы деп ала кетем жалгыз укту өзүңдөн. Айганыш Курманбекти атмак болот. Бирок кийин ак адамды өлтүрдүм деп моюнуңа күнөө арта жүр. Эр Курманбек баатырым деп өзүң жомок айта жүр. Гүлга акы, эже, аккан. Курманбектин алдына тура калып, ой кара көз, жалгыз бир сөз, тегил кыздын жарасын көрүп дары берип колум тийген жазама биринчи окту менден дагы аяба. Макул десең баатыр сулуу Курманбек жаза тартпасын. Кыргыздын бир жаш баатыры актан өчүп батпасын. Кыз үчүн кекти менден ал. Чагыр, токто, таш боор кыз, түн түшүрбө кыргызга. Өч аларың биз болсок, менин жаным татыбайбы бир кызга? Мына мен ат, кызыңы мен өлтүрдүм. Атканы жатканда Гүлай козголот. Гүлга акы, эжеке, Гүлай тирүү? Башын жүлөйт. Айганыш, Гүлай? Гүлай алсыз бирок сөзү даана. Мени Корун. Айганыш, Корун? Гүлга акы, демек мен аларды булар менен алмаштырган экемин го? Айганыш, кечиргиле, таазим этет. Курманбек, о тагдыр, кандай сонун ыгы келсе, акыйкат кандай жакшы чыны келсе?
Курманбектин үйүнүн жаны, отурган кыз-келиндер, жигиттер бардыгы кыраан катка күлүшүүдө. Үйдөн ырчы безеп, ырдап анан чыга келет. Ырчы: "О, Курманбектей жаш баатыр, таңуу болду белеме? Той тамаша көбөйүп, береке кирди элеме? Тоюм тоодо жайкалып, гүл безеди жериме? Туйгундар уя жасады, карагайлы учериме?" Сүрөгөн үндөр: "Бали, азаматым, жарайсың, өлбө, соктур дагы." Ырчы: "Кырк күндөн бери талыбай, ырдап бердим баарыга. Атап айтып ырдадым ак сакалдуу карыга. Улуу кечүү дебестен тең болгум келет баарына. Сыртта жаштар чакырат, калбасан экен каарына." Үндөр: "Ого, окуй, баргын, баргын, жаштардын дагы көңүлүн алгын. Өмүрүң узун болсун." Ырчы сыртка чыгат. Ырчы: "Коркконуман чыдабай, кыз келин менен балдардан араң зорго кутулдум, кемпир менен чалдардан." Үндөр: "Айтыш болсун." Жигиттер: "Ырчы абам биздики." Аялдар: "Биз гүл акын ырдатабыз." Ырчы: "О, кайраты жок коркоктор, калтырап жоого бата албайт. Качырган жоосун жеңбесе жигиттер баатыр болуп атанбайт." Гүлай: "О, акылман сулуу болбосо эр жигит көйүнө ачылбайт. Акыл менен сулуулук деги сиздейдин колдон жасалбайт." Ырчы: "Кыздын болот жаманы, жетелесе жүрбөгөн, чымчып койсоң кокустан, ал урган айылга салат түрбөлөң." Гүлай: "Ар намысты билбеген эркек сымал карааны, жигиттердин ичинен кайдан да чыксын жаманы." Ырчы: "Акылдуу болсо эр жигит ак шымкардай айланат, анын кылган иштери ордорду менен жайланат." Гүлай: "Жаалына алган душман да акылдуудан тайманат, анткени иштин тетиги акылга терең байланат." Эл: "Бали, азамат." Курманбек: "Бали, ырчаба, жарайсың, ырчы жакшы, ырчы жигит жолдошу, ырчы шайыр, ырчы адамдын жоргосу, ырчы деген кандай сонун, сөзүңө эл кубанат, каухар жакут, алтын сөздөр тизген бир меттей чубалат." Айганыш: "Ырчы деген кадим булбул, үнүн уксаң талыкпас, асыл сөздүн кени ырчы, уксаң көңүл чаалыкпас." Бир келин: "Айганыштын сыйы ушул, айдалаңа жарашсын, сөз чебери асыл ырчым, аяалам сага карашсын." Ырчы: "Рахмат сага, айганыш." Чагыр: "Дөдөн баатыр, үстүңөргө кирип, акыл насаат сөзүмдү айтсам, келгениме көп күн болду, бүгүн үйгө кайтсам" дейт. Курманбек: "Айганыш каршы болбосо?" Айганыш: "Каршылыгым жок." Курманбек: "Келсин." Чагыр: "Руксаат болду, баатыр дөдөн." Отурган эл туруп жарыла берет. Сырттан дөдөн баатыр жана салкын кирет. Курманбек, айганыш баштап таазим кылышат. Дөдөн: "Жакшысыңбы, Курманбек баатыр? Жакшы турасыңбы, айганыш?" Айганыш: "Жакшы турам, атаке. Бирок мен сизге айыптуумун. Сиздин тилиңизди албай, же сизге акыл салбай, сиз бар деген корунга барбай, эл алдында уят кылдым. Чынында бул иш эмес эле мендей кыздын. Ырас эл адатын четке кактым, бирок теңимди таптым. Ак сүйлөп адилет айтаар, эл кайгысын бөлүшүп тартаар, оор жүгүңү колуңан алышаар, душманыңа тике барышаар, Курманбек баатыр, мына ата. Көкүрөгүңө кек сактабай, көңүлүңдү басып кет ата. Көзүмдү жашка жуугузбай, кабагыңды ачып кет ата. Мен айыптуумун, алдыңа тизе бүгөм, башым дийем." Таазим кылат. Курманбек: "Ак батаңызды берип кетиңиз ата." Эл: "Ырайым кылыңыздар, кан куда, ханша кудагый." Таазим кылышат. Салкын: "О, кагылайым баатырым, мен да сурайын сенден, карыганда садага болуп кетпейлиби береги турган элден?"
Дөдөн. Болды болды кызым, сен да кечир мени. Эл чабылып чачылбасын деп, ыгы келсе корунга берейин деген сени. Курманбегин атасындай болбой, кенен жайылсын этек жеңин. Эми багып алгыла элди. Кечтим күн өңөрдү. Эл. Ырайыңызга кулдук таазим кылат. Дөдөн. Эл үчүн кечтим. Эл мазар. Элден азган азар. Элдин айтканынан чыкканым жарабас. Учуңар узарып, уругуңар көбөйүп, көшүгүңөр көгөрүп, бактылуу таалайлуу болгула. Аллах акбар. Бирок Курманбек балам, атаңы чакыртсам келбей койду. Арага элчи салсам, айтканыма көнбөй койду. Атаң азырда мага каршы, бирок каршы боло турган жөнү кайсы? Атаң макул десе, менин ордума элге башчы болсун. Бирок куйтулугу менен душмандыгын койсун. Эгер уккан ушакчым болсо, атаң менден кек алуу үчүн корундан сурап күчүн алдыртадан киши жиберген эмиш. Курманбек, ишенбейм ата. Дөдөн, мейлиң. Ылайым жалган болсун. Кыргыз эли өз ара кагышпай, бири-бири менен чабышпай, бейкут дооран сүрсүн. Калк жаркырап жайнап, дайыма ойноп күлсүн. Эшик алдында эки жоокер келип тура калат дагы Тейитбек келет. Элдин кээси таазим кылат. Тейитбек бетин калкалап. О, шордуу башым, душманыңдан жашын. Тейитбектин көзү көрбөсүн касын. Дөдөн. Кан Тейитбек, кастыгыңды ташта, карып калган чагыңда элиңи оң жолго башта. Тейитбек. Айткыла, Дөдөн мага сылбасын. Бул менин жек көргөн касым. Мен кетейин, же Дөдөн кетсин. Курманбек. Ата. Тейитбек Курманбекке кайрылып. А, сен сыяктуу бышпаган башка, айта турганым башка, сен акмак ойлочу, эгер башыңда мээң болсо, мен кантип күйбөймүн, 40 күнү душманым үйүмө консо. Малымды союп, майымды бердиң, кызыл кайнатып чайымды бердиң, мени душмандан бетер бүлүнтүп, сен акмак эмнени көрдүң? Мага акыл салбай, мен ал деген кызды албай, мени эл алдына кылыпшылдың, бир бузуктун кызы үчүн малымды союп кырдың. Бул кылыктарың үчүн сенин эсебиңди табам. Айганыш менен Дөдөндүн баскан жерин кетмен деп салам. Курманбек. Ата. Тейитбек. Кетсин кызын алып Дөдөн. Анан айтканыңа көнөм. Болбосо ата дебе өзүмдү. Алдымдан ажал карап турса да уга албаймын сөзүңдү. Дөдөн. Болду. Мен кайтайын Курманбек балам, атаңдын акмактыгын дагы эсиңе салам. Башым дийип, атаңдын алдына келсем, айганышты чырылдатып, досу корунга берсем. Элдин эки колун артына байлап, ооздорун таш болуп кептеп жайлап, кулактарына коргошун койсам, халкымына мал десе мал берип, кыз десе кыз берип, корундун алдында жорголоп турсам, атаң мага каршы болбойт эле. Бирок мен ат жалын тартып мингени, душман менен досумду ажырата билгени. Жоого намыс бербедим, өлүмгө башты байлап коюп, жалгыз гана эл дедим. Эми мен карыдым, элдеми өзүң ал, калың элди коргулбай, душмандан сактап ал. Кош балдарым, кош кудаларым, кош журтум, тулпарыңар мамыдан качпасын, тойгонуңар туурдан учпасын. Асмандан айыңар түшпөсүн, маңдайыңардан шамыңар өчпөсүн, каухарыңар койнуңардан кетпесин, душман тилегине жетпесин. Аллах акбар. Тейитбек. Баргыла, Дөдөн кудаңарды узаткыла. Бардыгы кетет, Тейитбек жалгыз турат, ачылуу Курманбек келет. Курманбек. Ачылуу бирок токтоо. Кана, айтыңыз чата. Эгер менден кетсе ката, эл алдында маскаралап тилдегендей, анчалык жек көрүп сүйбөгүдөй, мен сизге эмне душмандык кылдым? Тейитбек. Менин жек көргөн жоом, жанагы Дөдөн деген, достоштурам деп убара болбо, канымда кошулбайт аны менен. Анын кызы айганышты үйгө кирген жылаандай гана көрөм. Курманбек. Дагы? Тейитбек. Ыйламсырай, мээримдүү,
Kağılayın jalgızım, sağa güygönümden aytam. Sen azgırıp jürbeybi, hakkan menen dödön şaytan. Atan köp jaşadı, jakşı menen jamandı bilet. Korun han, aytkanımdı kılgandıktan, atan jaşınan beri dost bolup jürüt. Oşonduktan kağılayın oğlum, korun han menen jaraş, ekoğun bir bolup, başka juoğun menen maraş. Men ölsöm korun sağa ta olut, a korundun kızı şaazında alsan, başına baktı taalay konut, bardık kalmak, yaglalaşıp, haldına jügünüşüp kolun bulut. Kurmanbek, boldu, mınday akılına gönbeymin, dosumdu düşman kılıp, düşmandı dos kılıp, kalktın aldında karabet bulup ölbeymin. Teyitbek, ata degenin çim bolsa, bugün gecirlik kılba, kımınday, ata kelep özümdü, haldımda gana turasın, bir sözümü kayaşa etpay, айтканымды гана кыласың. Курманбек, алдап жүргөнүн билбей, корунду жан дос көрдүң. Дөдөн сыяктуу баатырларды жектеп, алакандай кыргызды ойдон бөйрөгүндөй бөлдүң. Кана, коруның башыңа чырак жакканы, кана, элдин корундан жакшылык тапканы, коруның агынай менен сарыны көмдү. Тууганың эреше баатыр шириде жатып өлдү. Алымына мал эмес кыз алды. Beşiktegi balanı ıylaysın dep nayza menen saydı. Korunun kılbağan sanattı kılıp, kırgızga tüşürgön çöldü, dosun ekoyundun şumduğundu. Mına bul gözüm jaşınan beri gördü. Teyitbek, aa, akmağım, atan emes joğun boldum bu. Tayağı menen çapmak bulut. Kurmanbek, koldun karmap, jerge çapmak bulup toktoy kalat. Eh, atasın, atasın da. Akır kiret aytkanıma gönümüz. Korundan aranı bölümüz. Akkan menen düdöndü çınığı dos görümüz. Teyitbek, makul makul balam. Bügündön tartıp, beylikte koluna salam. Kurmanbek, eger ağarsanız, kulduğun barada, geçirip koyunuz, menden getse gata. Tazim kılat. Teyitbek, jardın başın kıdırtıp, талдын башын сыдыртып, жегизбедим бутайды. Төрт эмчегин турсойтуп, эмизбедим бутайды. Калы килем жаптырып, шуру буйла тактырып, ээрчитпедим бутайды деп. Бозинген арман кылып боздогон экен. Мына ошол бозингендей боздоп, карыганда капкайдагы черди козгоп. Мен тип Курманбеке сөзүм өтпөй отурам. Көзүмдү жашка, көкүрөктү дартка кан аралаш толтурам. О, катындар, Курманбектей бала тууганча дүйнөдөн туубас болуп өткүлө. О, чалдар, Курманбектей балалуу болгуча дүйнөдөн куубаш болуп өткүлө. О, эл, Курманбектей балаң болсо, өйдө карап кубанып күлбөсүн. Учу зарып, уругу көбөйүп, 5 күнү өмүр сүрбөсүн. Чагыр тыштан кирип келип, шашкан түрдө демигип Halde yarıkan ata. Başka müşkül iş düştü. Batağınızdı bir ata. Teyitbek. Hii. Çoğulu kandu. Kuyutu kul. Başın arıga müşkül iş düşsü. Men silerge kan ata. Toy tamaşa iş gelse. Men silerge jaman ata. Sizler. Kırgız elinin belgülü jazuvçusu dramaturg. Касымалы Жантөшевтен Курманбек драмасын угуп жатасыздар. Чыгарманын уландысы кийинки чыгарылышта. Окуган Кипариса Сурахманова.